Жайды жайлай бакчага кооздук тартуулап турган анар бадалы кеч күздө адамга өзүнүн сонун жемиш аталган түшүмүн берет. Мындай аталыш ага жөн жерден ыйгарылган эмес, анткени ал сонун жемиш дегенге татыктуу, пайдалуу жемиш болуп эсептелинет. Мындай пайдалуу жемишти агымгектен даңкы ааламга тараган баатыр араван эли көбөстүрөт. Биз Араван районундагы анар талааларынын биринде турабыз. Багбандын айтымында анар биринчи жылы эгиле турган болсо, экинчи жылы кадимкидей эле андан түшүм алып баштаса болот. Ал эми менин колумда турган анар бул 1 килограммга чукул анар. Бул өзү эле даракта жарылып ушундай болуп бышат экен. Ал эми анардын мекени катары тарыхта Түндүк Африка менен Орто Азия айтылып жүрөт. Аны өтө көп өстүргөн өлкөлөргө Иран менен Грузия кирет. Ал өлкөлөрдөн кем калышпаган Аравандын климаты жылуу, мээлүн болгондуктан анда дээрлик ар бир жашоочунун короосунан анар өсүмдүгүн кезиктирүүгө болот. Биз Ош облусунун Араван районуна караштуу жаңы Араван айылында 2,5 гектар жерге анар өстүргөн Куламидин Мариповту кепке тарттык. Ал анар өстүрүүнүн жыргалы менен түйшүгүн айтып берди. Ошол анарды биз биринчи бул жерлер таштак жерлер болгон. Мун ташын терип, көгүн салып, кайра айдап айдап кайта ташын терип, одан кийин Өзбекстандан көчө таап келип отурганбыз. Ошо 2,5 гектар жер. 2,5 миң түп көчө таап келгенбиз. 500 түбү кайманар деп коебуз. Өзүбүздүн сактала турган анар. Бул матайга жетирип келет экен. 2000 түбү төрт иштеп коет экен. Өзбекстандан жаңы чыккан чоң чоң болот экен. Дөнө. Ошо Өзбекстандан алып келип отурганбыз. Биринчи жылы алган эмес, эми жаңы көчөт. Одон мына ал экинчи, үчүнчү жылдан бери алып атат. Анар багбандын айтымында көп түйшүктү талап кылган өсүмдүк, бирок андан түшүм алуу өтө деле көп убакытты талап кылбайт. Тагырагы мен артында турган бул мен боюм менен тең болгон анар 3 жылдык өсүмдүк. Бир түп өсүмдүктөн жылына 10 килограммдан 30 килограммга чейин анар жыйнап алууга болот. Анар өстүрүү өзүнчө рахат экенин айткан багбан түшүм алуу көп убакытты талап кылбайт деген менен, ал биринчи жылы мөмө алганда аз түшүм берип, убакыт өткөн сайын андан түшүм алуу улам көбөйө берет дейт. Энди ошо экинчи жылы алганда мындай мынчалык көп албайт да. Энди орточо алат. Одон бунун түшүгө ошо дары саласын астына көң салабыз. Тез тезден ошо бир өлчөп туруп 50 граммдан 100 граммдан астына азот салабыз. Фосфор салабыз, жерди жумшатыш үчүн. Анан ошо тынбай суу коебуз түнү күнү. Мен чачкени барсам бир киширгим карап турат. Сууну только биз насос аркылуу алабыз арыктан. Табылдыйда. Суу түшүгү сал кыйра агызмас. Себеп узак жактан алып келебиз, айылды ичиден өтөт. Энди тынбайт. Азыр анча суу керек эмес үчүн постоянно суу болуп калды. Мен сууга келсем шейрим карап турат. Анан түнү күнү ошо келип кетип турабыз да биз тунбастан. Түшүгү оор, суу күнү түнү коебуз деп айтып атпайсызбы? Негизи эле ар бир эле жумуш түйшүктү талап кылат да. Анан эмгегиңиздер акталабы? Акталат, каласа. Кечегиде ошо клиент келди эле, дабазмаз бар эле ошо 55 келген экен, бир келди жок дабазмаз бар деп. Эрте жазда бул көмүлөт, көмүлгөн болот. Муну мындай топтоп туруп жерге жаткызабыз. Жерге жатсыз анан турпак менен көмөбүз бул көмүп чыгабыз. Куламидин Марипов эмне жумуш кылсаң оюң ошол болуп калат экен. Анар кароо мага рахат, алар мага баламдай эле болуп калды дейт. Түшүндө ам ошо уктасаң ам ошо ана ага чыкты экен, эмне болду экен, барып келе коеюн деп үйүм жакында тез келе коем анан жолдойт эле. Белгилей кетүүчү жагдай нормалдуу анардын кабыгы купкургак, ал эми ичи ширелүү болот. Ал үчүн сырткы кабыгы жылмакай эмес, тескерисинче бир аз бүдүрлүүсүн сатып алсаңыз жаңылбаган болосуз. Ал эми кабыгы жылмакай жана жагымдуу анар убагынан эрте үзүлгөн болуп саналат. Кабыгынан сырткары жемиштин нормалдуу экенин анын гүлдөгөн жеринен билүү керек. Тактап айтканда гүлдөгөн жери жашыл тартып турган анар эскирип калган. Ошол эле маалда эскирбеген анар каттуу болушу зарыл. Мыналар пышкандар. Мыналар ошо биринчи сортко кетет. Буга биз дагы мына ачканыбыздан кийин, ачкандан кийин дары себеп чыгабыз. Ширеге каршы, куртка каршы. Одан мына ортосун ототобуз. Чөптөрүнө. Ушунда эле келгенде адам алып келебиз. 3-4 адам келет. Багбан 2,5 гектар жерден 10 тоннадан ашык түшүм жыйнап алууга боло турганын айтты. Ал былтыркыга салыштырмалуу быйыл түшүм жакшы болгонун белгилеп өттү. Былтыр белки карганда сал азыраак болгон. Былтыр ушу түзүп эле дармат алганбыз.